Бисмиллахи рахмани рахим. Ырайымдуу, мээримдүү Алла Тааланын ысмы менен баштайлы сөздү. Мына бизди ойлондурган, албетте, бул жер маселеси. Мына Кемпир Абад суу сактагычынын маселеси болуп атат. Мен бир нерсеге түшүнбөй атам: эмне үчүн Ташиев мынчалык чукул кадамга барып атат, эмне үчүн шашкалактап атат? Мен ушуга түшүнбөй атам. Мынакей, көрсөтсөк болобу? Мынакей, мынау жер, мына 900-градус деп атат, горизонталь 900-дө. Ушул турган жерди, мына биздин астыбызга чейин келет суу, мына жерге чейин. Мен ушул жерде жашап өскөн, туулуп өскөн бала катары айтайын: мынау турган жер, көгөрүп турган жерлер азыр эгин. Биздин баштагы договордо, келишимде суу кеткен маалда сиздер пайдалана бересиздер, суу келген маалда бошотуп коесуздар деген келишим бар экен эле. Ошол келишим негизинде биз пайдаланабыз мына жерге чейин. Мына жүздөгөн гектарлер эгилип турат азыр, көрүп турасыздар, жүздөгөн гектар жерлер. Мына шал эгишет астыларына. Былтыры келбегенде мына 100 гектардан ашыгыраак жерди элибиз пайдаланды, шал экти баардыгына. Былтыры келбей калды. Эми 9-квадрат келген болсо, горизонталга мына жерге чейин, мына жерден тосмо тосулат, туугандар. Мына жерде, мына талдар дагы басылып кетет. Мына азыр канчанчы горизонталда турат, мен аны билбейм. 850. Мына ушул 900, ушул горизонталь болсо, ушул баардык жерлер кетет. Урматтуу Камчыбек Ташиевич, мен өзүм жеке кайрылуу жасайын дедим эле. Мына азыр эл үчүн күйгөн, чыныгы патриот жигиттерибиз келип, мына эл менен элдин оюн билип атат экен. Буларга Алла ыраазы болсун. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиз патриот адам элеңиз. Эмне болду сизге? Түшүнбөй калдык биз. Биз сиздин мына бийликке келгичекте айткан сөзүңүз бар эле: Кыргызстандын бир кетпейт деген сөзүңүз бар эле. Бул эмне кылган кылыгыңыз? Түшүнбөй калдык биз. Бул караңызчы, 5500 гектар жер өзбек туугандарыбызга белекке берилип атат. Биз түшүнбөй атабыз, эмне себептен, бизге эмне мажбур кылып атат сиздерди мынчалык чукул кадамга барып, бул жерди өзбек тарапка берип жибергенге эмне сиздерди шаштырып атат, эмне коркутуп атат же болбосо? Мен түшүнбөй атам ушуга, эл да түшүнбөй атат, алданып атабыз. Бул жерлерди пайдаланганда биздин бул жерден ашык 5500 гектар жер Өзбекстанга кеткен болсо, булар сууга пайдаланган болсо, мындан сырткары канчалаган 5000 гектардан ашыгыраак жерден суу чыгып, элдер оору пайда болуп атат. Алардын компенсациясы кандай болот? А эгерде бул сууну, жерди берип койгон болсок, бизден 10%, 10% суу Шааркан дайрасы аркылуу Кара Суу, Арабан райондордо бирке жерлерибиз бар. Ал жерлерге өзбек туугандар суу береби? Бербейт, бербейт. Сатып ал дейт. Керек болсо, өзүбүздүн сууну өзүбүзгө сатат. Эртең сиздин ордуңузда болгондо өзбек туугандар эмне кылмак? Макул, СССР маалында сиздерге берилип калган экен, эми сиздер ушуну мага, бизге кайтып бергиле дегенде биз макул болбосок, биздин ушул 5000 гектар жерибиздин ордуна 20 000 гектарды сунуш кылмак. Силер мына 20 000 гектарды алгыла, биз мынаны бергиле десе, биз эмне демекпиз? Парпылдап: «Макул, плотинаны менен кошо ала бергиле, бизге 20 000 гектарды бергиле», — демекпиз. Анан эмки жылы эмне кылмак? Суу керек маалда сууну бык эми тосуп коймок. Ушунака болуп калды эми. Суу, жер сиздики, суу биздики, сатып алың демек да. А кандай, эмне кыласыңар десек, айтмак: ошо 20 000 гектарды кайра бергиле, биз сууну беребиз демек. Өзбек туугандар ушундай кылмак, ушундай кылмак. Себеби суу бизде туруп, суунун аягында туруп, бизди коркутуп аткан мезгилдер болгон, туурабы? Биз Камбар Ата ГЭСин курабыз дегенде бизге Ислам Каримович, Абдыганиевич, керек болсо согуш жасайм деген, согуш жарыялайм деген сөздөр болгон. Бул эмне дегендик, туугандар? Биз каяка баратабыз? Бул жерди алыш үчүн, бир карыш жерди алыш үчүн биздин кыргыз элибиздин кыргыз аталарыбыз, ата бабаларыбыз канчалык кан төгүшкөн. А биз келип эле, бүгүн эле барып туруп ала бер, 1000 гектарлап жерлерди белек эле бере бергенибиз, бул кандай түшүнөбүз, туугандар? Бул жерлер берилбеш керек. Эгерде чече албасаңыздар. Акылдуулар, илимдүүлөр, билимдүүлөр, сабаттуулар келсин. Ошол маалга чейин ушул келишим, азыркы протоколуңуздар жоюлсун, жокко чыгарылсын. Камчыбек Ташиевич, сиздерден көптөн көп суранабыз, анан талап дагы кылабыз. Сиз патриот адамсыз. Патриот адам мындай кадамдарга барбайт. Чыныгы эл деп күйгөн адам, келиңиз, мына жерди көрүңүз, кандай алтындай жерлерибиз бар, караңызчы. Ушул жерлер өзбек туугандарга кетип атат. Мына өзбек туугандар уже ролик чыгара баштады. Кампирабад бизге өттү, жакында туристный анака кылабыз, мынака кылабыз деп атат. Мына, көрсөтүп коюңуздар, мен жалган сүйлөсөм. Мынакей. Көпчүлүк элдерибиз түшүнбөй атат, мына. Andijon viloyatining Xonobod shahridagi xalq tilida Kamprobod deb ataluvchi ulkan suv inshooti haqida Муну ягы белгилүү. Бул жакында бизге өтөт, туристтик зона болот деп мактанып атат. Неге өзүбүз кылсак болбойт ушуну? Эмне үчүн өзүбүз кылсак болбойт? Мына бизге, менин түшүнүгүм боюнча, алар азыр айтып өттү, 90%, 90% келишимдеги сөздөрдү аткарбаптыр алар деп атат, туурабы? Ошол бизге 5500 гектар болгон болсо, 5500 гектардын 4000 гектарын эле берген. А 1500 гектар жерди 30 жылдан бери пайдаланып келатат. Сиз патриот адамсыз, эмне үчүн ушуну айтпадыңыз? 1500 гектар жерди 30 жыл пайдаланганда, эң аз түшүм берген арпа менен алайлы, арпа менен алайлы. Жылына 3 тоннадан алганда дагы бир жылына 1500 гектар жерден канча чыгат? 45 000 тонна арпа чыгат. Э? Эми ошону 30 жылга көбөйтүп коюңузчу. Канчалаган миңдеген тонна арпа чыгып атат. Ушуну сурадыкпы? Сураганыбыз жок. Биздин элибиз бизден зак деп коет, биздин мына Кызыл Октябрдын мына түшүнүк тилинде сыз чыгып, биздин буттарыбыз көбүбүз ооруйт. Жаш балдарыбыз оорукчан болот. Бунун компенсациялары кандай болот? Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиз патриот адам элеңиз, ошол бойдон калыңыз, сизден суранабыз. Эгер ушунчалык эл үчүн иштейм деп аткан болсоңуз, келиңиз, көрүңүз, биз менен эсептешиңиз, эл менен эсептешиңиз. Мынчалык шашкалаңда барбаңыздар. Сиздерден көптөн көп суранабыз жана талап кылабыз. Кемпирабад жери берилбесин. Берилбейт, берилбейт. Ушул жерге келип, ушул жер маселеси чечүү үчүн келген мына калайык, мына эл. Мен ушул Кызыл Октябрь айылынын тургунумун. 1942-жылы туулганмын ушул жерде. Ушул жердеги шарттарды көбүн билемин. Илгери мына Кемпирабад деген суу тосулбайт эле, Кемпирабадтан нары Советабад деп койчу эле. Советабадта мына ушул мына дарыяга кошулуп Өзбекстанга өтүп кетчү эле. Илгери мына Кемпирабад, мына ушу территориялар, Кемпирабадтан нары Советабад Кыргызстандын жери болгон. Ушу Советабадтан нары бир айыл бар эле. Карабагыш. Карабагыш, анан ары Жалал Абадка өтүп кетчү, бул Кыргызстандын жери эле. Бул качан бул Кемпирабад тосулду? Мен билгенден Өзбекстандын биринчи секретары Рашидов болгон. СССРдин биринчи секретары Брежнев мезгилинде Өзбекстан биз пактаны көбөйтөбүз, 5 200 000 тоннага жеткиребиз деген убада берип, бизге суу керек. Ошон үчүн мына Кемпирабадты Кыргызстандан алып бизге берсеңер, биз СССРди биз пакта менен Өзбекстан толтурабыз деген эмне менен, менин билишимче, Усубалиев катышкан. 30 жылга договор деген мен билем да. 30 жылдан кийин договор бүтөт, кайра өз калыбына калат деген немени мен укканмын, мен гезиттерден да окуганмын. Бирок азыркы бул Кыргызстандын жери туруп, анан бул Өзбекстан кайра бул жерди пайдаланганы бизге туура келбейт. Бул Кыргызстандын жери. Биз талап кылабыз, Кемпирабад суу сактай мына тоспасын алып, илгерки союздун мезгилдеги абалга келишин каалайт элем. Өзбекстандын жери эмес, бул Кыргызстандын жери. Анан дагы бир неме: илгери, билсеңер, Бишкекке каттаганда биз Кочкор Ата, Маданият, Бүргөндү, анан Үч Коргон аркылуу Үч Коргондун базарын аралап туруп, Шамалды сай менен Таш Көмүргө өтүп кетет эле. Азыр жол Таш Көмүргө, немеге, Кочкор Атага барып туруп эле, анан Майлуу сайга аралап туруп, анан немеге өтүп атат, Шамалды сайга. Ошол жерде где-то бир 50 или андан көп жер Өзбекстанга өтүп кеткен. Самом деле ал Кыргызстандын жери. Илгери биз барып жүргөндө, бул автобус менен ошол Маданият аркылуу Үч Коргондун, Өзбекстандын базары бар, аралап туруп, анан Таш Көмүргө өтүп кетет эле. Азыр ошол жерлер дагы Өзбекстанга өтүп кеткен. Мына жерлер бүт Кыргызстандын жери. Биз талап кылабыз, өзүбүздүн жерибизди өзүбүзгө берсин. Суубузду тоспостон пайдаланса, пайдалана берсин. Бизге Кемпирабад суу сактагычтын бизге кереги жок, пайдасы жок Кыргызстанга. Биз ошону каалайбыз, жалпы элдер. Ушуну айткым келет. Мен айтып коеюн анда. Мен азыркы моментте 82ге чыктым. Союз мезгилде чоңойдук ушул тегеректе. Мына ушул жогоруда сүйлөгөндөй, баягы Кемпирабад, ошонун тегереги бүт Кыргызстандын жери эле. 5000 паланча гектар, Кемпирабадтын территориясы 5500 паланча гектар деп атат. Анын ордуга биз Бүргөндөн бердик 5400 гектар. Бүргөндү бир талаа, суу чыкпаган жерлер. Мына ушу биздин жер баардыгы суу чыгат эле, мака кете элек, жүгөрү деп коелу, пахта кете элек, пахта да болчу эле. Анан анча мынча баягы зак жерлерге шалы кете элек. Бүт дыйканчылык менен дыйканчылыкка ылайыктанган жерлер эле. А бунун ордуга баягы 5400, баягы Бүргөндөгү чөл, суу чыкпаган жерди берип, ошо бизди сооротуп атат. Мына биз кичине мезгилде Өзгөндөн ошо Кара Таштын түбү менен автобус менен Жалал Абадка өтөт элек. Мына туура баягы Таширип жана башка жер менен автобус менен ошо Совет Абадка өтөт элек. Ошонун ары канча жол үнөм болуп, Жалал Абадка тез эле жетип алат элек. Канча эл ушул суу баскан жерде, канча элдерди жашаган, айыл кыштактар болгон. Бул жерде баардыгы шарттары болгон. Мына жогоруда айтканда, Рашид Рашидов ошо КПСС Борбордук комитети саясий бюросунун мүчөсү болгон, Брежнев биринчи секретарь. Мына жогоруда айткандай, биз пахтаны мол беребиз деп, анан биздин Усубалиевди ал жак, бул жак коюп туруп, анан СССР болгон да, көндүргөн. Бул убактынча болгон. Мына бизде суулар алып Өзбекстанга бекер кетип баратат, бир тыйын төлөбөйт. А Өзбекстан газы болсо бизге баягы акчага берип атат. Бул ошон үчүн бизге бул Кемпирабад суу сактагыч кереги жок. Ошол биздин баягы суу турган жерлерди бошотуп берсин. Ошондой эле суу керек болсо, Өзбекстандын ичине суу тосмок кылып, плотина жасап алсын ылайыктуу болуп. Бизге мына өзүбүздүн жерибиз керек. Мына Өзбекстан мына биздин чек араны чечебиз деп чакырып алып, буларды кайра бизге өзүбүздүн берген жерлерибизди, өзүбүздөн алган, ар кандай жолдор менен өзүбүздөн алган жерлерди кайра өзүбүзгө берип атат. Бул деген алдамчылык, алдамчылык. Ынандырып алып, ошолор алдап коюп атат. Мына өкмөттүн жетекчилери, Кыргызстан жетекчилери Ташкентке барып чечиштин ордуга ар бир жерлерге, кыштактарда эл журт менен сүйлөшүп, ошолордун кеңешин алып, ошолордун негизинде анан барып ошол өкмөт аралык чечимди кабыл алыш керек эле. А булар элдерди. Кандай жер экенин, кандайча өкмөт Өзбекстанга өтүп кеткендерин, эчтекени билбей эле, анан барып алып, анан кийин ушундай жакшы эмес чечимди чыгарды. 100% чечти деп атат Ташиев. Каякта 100% чечет? Чечкен жок. Мына чекесидеги 13 000 гектар жер бошойт экен Кемпир тегерегинде, Чашкадан башка дейт. 13 000ге да жетпейт. Чашкада жерлер да биздики. Эгерде ошондой эле Өзбекстанга суу керек болгон болсо, сууду сатып алсын. Дүйнөлүк рынокто суу сатылып атат. Алар өздөрү бизге 10-20 скорый помощь берип, анан алдап коюп атат Ташиев жетектеген. Ташиев эсиге болгон болсо, эстүү болгон болсо, жалпы эл менен кеңешип, мындай кылабыз, андай кылабыз деп, ошолордун кеңешин алып, анан барыш керек эле. Мына биз Кампир суу сактаган тегерегинде эле элдердин кайгысы эмес, Кара Суу районунун дагы, наркы Жалал Абадда дагы жерлерди проблемалар толуп атат. Мына мисалы, Маданият деген жерибиз бар эле. Бишкекке барсак, ошол жол менен 500 метр дегенде өтүп кетет элек. Ошол жер Маданияттын ылдый жагынан 1 километр нары турат эле өзбектердин территориясы. Барган сайын ошо жолго жетип, жолдон да өтүп кетти. Акыры анан жолдо бербей койду кыргызстандыктарга. 20 гектар, 20 километр жерде Майлуу Соо тарап менен айланып өтүп атабыз. Бул жакшы эмес тең. Шамалды сайды көрүп атасыңар, Шамалды сайдын жолунун бою тартып алган зымдарыны. И ошол боюндагы кыргыздын айылдары да Өзбекстанга өтүп кеткен. Эми мен айткан жер ушул Кампир маселеси жөнүндө айтып атам. Кампир жери биздики, Кыргызстандыкы, бербейбиз. Ошон үчүн Кампир жерин өзү болот. Тургундары 50 гектар деп талашып атат деген, анда да 20 гектарын дагы Өзбекстанга берейли, Ташиев ошону айтып атат. Бир сотукта бериш керек эмес эле. Түшүндүңөрбү? Алар баягы Ташакурдан берсин ошо 50 гектар жерин, ошо кайрак жерден. Биздин жерди бербейбиз. Туура болду. Ушу Кемпир алдында Султанабад, Сабат жакшы билет. Мына агроном деген участка бар мына жерде. Бул жерлерди жакшы билет. Өзү сузактуу болсо, ушул жерлер ушу Кызыл Октябрь айылынын тургундарынын жер экенин да билет, Өзгөн районуна караштуу экенин да билет. Ушуну билип туруп, кантип мына бул немеге кол коймой макул болуп атканына мен ишенбейм. Вообще Ташиев эси болгон болсо, Усубалиев 30 жылга берилгенин билет. Эсирген ушундай Кампир-Абадты Усубалиевке эй, договор бүттү, жерди кайта албайсыңар деген сөздөр болгон депутаттардын эмеси. Ушул сөздөрдү билип туруп, в общем, биз менен келип сүйлөшсүн, эл менен сүйлөшсүн, анан биз айтабыз айта турган сөздөрдү. Озача да болуп калды. Ассалому алейкум, урматтуу айылдаштар, жердештер, урматтуу көрүп аткан кыргыз элим. Мына көрүп атасыздар, урматтуу Камчыбек Ташиев, мына аябай сонун мүмкүнчүлүк болду да, сизге кайрылайын деп жүрдүм эле да. Сиз эгерде колуңуздан келбесе, Кампир-Абадты ошо талаш боюнча коюп коюңуз ордуначы. Сиз чече албасаңыз, келечекте биздин балдар, болбосо биз курактуу жаштар бийликке жетип ошону чечет. Азыр мына алтын жерибизди берип койгону сиздин эч кандай укугуңуз дагы, моралдык немеңиз дагы жок. Бул биздин ата бабаларыбыздын жери. Канчалаган ушул жерден түшүм алып жүргөн эл өзүнүн жанын өзү багып жүргөн. Анан кечээ парламентте башкача сүйлөп, анан бүгүн башканы сүйлөп, барып алып туруп, мен билбей 100 гектар берип коюптун, эми 50 гектар беребиз деп. Кара сууктарга да кайрылат элем, ошо 20 гектарыңарды дагы бербегиле. 1 метр жерди бербеш керек. Өзү Кыргызстан алакандай эл болсо, 6 миллион элибиз болсо, я ошо кандай ушул жерди берип коесуң аре? Мен барсам антип берем, мынтип берем, тигинтип берем. Кана ошо сөздөр? Камчыбек Ташиевке жөн эле мынтип эле эркекчесин айтам мен. Камчыбек Ташиев, Көшөк прокуратураңызды жокко чыгарыңыз, болду. Өзбектер менен сүйлөшпөй эле коюңуз, болду. Сизди жөн эле алдап койду. Мына 20та машина берди, мә, мына мен барып элиң алда деди. Ошону алып келип элге көрсөттүңөр. ЛТРден чыгарды, КТРден чыгарды. Ой, Өзбекстан президенти мынтип берди, мынтип берди. Көрдүк силерди алдап койгонун. Барып канча, ошо 20 машинага силер канча жер берип койдуңар, э? Мунун жаш баланын акылы жетет. Ошон үчүн Камчыбек Ташиев мына жерге келсин. Келип, ушул Кампирабадтын жээгинде жашаган эл менен жолугуп, эсептешип, түшүндүрүп берсин. Болбосо отставкага кетсин. Колунан келбейби, кетсин отставкага. Болду, ошо. Жер бербейбиз. Бербейбиз.